Анан эле мен деле эми аял кишинин түшүмөн деле жокмун анан эмне билем эле аларды чындыгында. Анан кошо эле эшитип кеттиби же мындай колун кайрып кеттиби? Жок, колун кайрыган жок. Мындай эле эшитип. Мен эле мындай эле эшитип кетти. Анан машинемди айдап албаймын, түштөн кийин жумуштарым бар десе машинени айдаганга айдабайсыз, правила ушундай деп салып кетти. Кимдер экенин айткан жокпу? Жок, айткан жок. Кайсы кызматтан экенин дагы? Мен даже мен өзүм күйөө балам менен өзүм андай темаларда сүйлөшпөйм да. Анан кантип өзүм тем более кайненеси болсом ал эмне бул эмне деп отурсам мага деле эмне болду? Эле эле эчтекесин сураган жок. Кирип эмнелерди карады дейсиз? Кирип могу келип эле тетигилерин карады. Кухняда, кухняда жана эме бар болчу, тиги телефон мындай жана бирдеке салып койгон да, ошондого мынтип карады. Анан андан жана эмени табышты, телефонун тыштарын. Аны мен алып, аны да алып кетишти. Алып баратканда айттым мен, аялдагы телефон тыштары бирөө менин телефонум, бирөө кызынын телефону, бирөө келинчегинин телефону, ал дагы илиштин телефону жок ал жакта десем, жок, биз тиги телефон алган жокпуз, тышын эле кайра беребиз дешти. Анан китептерин алып кетти. Эмне китептерди окушат? Ошо могу жерде эле өзүнүн исламский өзү баягы намаз кылат да, ошого ылайыктуу эле окуп өзүнүн окуган китептерин алып кетти. Аны мен деле кызыктуу сүйлөгөн жок. Тиги эмне деп бир расмий түрдө айттыбы, айып же мындай деп? Билбейм, ай ошол тиги бир материал тараттың деди да, ошонусун эле түшүндүм. Бир материалды бирөөлөр жазган ба, аны бөлүшкөнбү ушундай. Ал ошо кейип ушууга или ушул жака байланыштуу нерсе. Анан сурап атканда ошонусун эле угуп калдым, сиз материалды түшүндүңүз беле деди. Мен ал материалды түшүнгөн жокмун деди. Анан түшүнүп туруп бөлүшпөйт белеңиз деп айтты бирөө. Анан жок, мен аны мындай эле көп эле материалдарды мындай ортосуна чейин кичине кичине окуп эле анан кээде бөлүшсө бөлүшүп коем, бөлүшпөсө бөлүшпөй деле коем, мен аны билген жокмун деди. Ошо ошонусун эле түшүндүм. Ойлодум ошол материал бөлүштүң, интернеттен материал бөлүштүң деген эле эмени айтты окшойт. Эми азыр анын адвокаты эчтеке жок да, өзү эле кетти да? Эчтекеси жок, өзү эле кетти, эчтекеси жок. Каякта экенин билбейм, эчтеке. Мен айтып атпаймынбы, өзүнүн энеси болсо дагы сурамак да, анан мени айта албай эле чыкпай эле калдым. Болгону келинчегине чалдым, келет го азыр келинчеги. Тиги дагы каяктарды тинтти? Ушу китептерди эле тинтти. Анан тетиги төрт тиги бүтпөй аткан комнатаны карады, бирок ал өзү эле ошондо эчтеке жок, чачып турган. Ошо анан тиги баласынын комнатасында да мындай китептерин карады. Ал жанагы мунун китептери болчу да. Дагы канча?